Кутман таң, азыр биз болсо, кырлышка менен жазалган салатты жазайбыз. Ага, кырлышка мариновать этилет, калемпир, туз менен. Андан кийин брокколи, цветной капуста, бадыраң, калемпир керек. Биз азыр кырлышканы духовкага салып пышырабыз. Биринчи, листи майлап алабыз. Анын кырлышкаларды сез, кырлышканы 2 саатка мариновать этип коюш керек. Туз, калемпир менен эле. Духовканын ичинде бул 25 мүнөттүн ичинде бышып калат. Ага чейин биз брокколи, цветной капусталарды ажыратып, сууга бышырабыз. Биз азыр мына брокколи менен цветной капустаны чыгарып атам. 2 минутада тузду сууга салып, 2 минутта кайнатып чыгарып алабыз. Брокколинин көп жакка пайдалуу нерселери бар. Бул жүрөк ооруга, нерв ооруларына пайдалуу. Мына биздин өзгөчө кызыктуу салатыбыз да даяр болду. Тамагыңыздар таттуу болсун. Көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.